16 bölüm. Мага Теңирден сөз болду. Сен аял алба. Бул жерде сенин уулдарың да, кыздарың да болбосун. Анткени бул жерде төрүлүп жаткан уулдар жана кыздар тууралуу, аларды төрүп жаткан энелер тууралуу, аларды төрөткөн аталар тууралуу Теңир мындай дейт. Алар оор өлүм менен өлүшөт. Аларды жоктоп ыйлашпайт. Алар көмүлбөйт. Алар жер үстүндө кык болушат. Алар кылычтан жана ачкачылыктан кырылышат. Алардын өлүктөрү асман канаттууларына, жердеги жырткычтарга азык болот. Анткени Теңир мындай дейт. Кайгы тарткандардын үйүнө кирбе. Ыйлаганы барба, аларды жоктоп ыйлаба. Анткени мен бул элден өзүмдүн тынчтыгымды, ырайымымды жана аюумду тартып алдым дейт Теңир. Бул жерде улуулар да, кичүүлөр да өлүшөт. Алар көмүлбөйт. Аларды жоктоп ыйлашпайт. Өздөрүн тытышпайт. Алар үчүн чачтарын кырдырышпайт. Алар үчүн кайгы учурунда өлгөн киши жөнүндө көңүл айтып, нан сындырышпайт. Алардын атасы жөнүндө, энеси жөнүндө көңүл айтып, чөйчөк сунушпайт. Ошондой эле той болуп жаткан үйгө кирбе. Алар менен отуруп жеп ичпе. Анткени Исрайылдын Кудайы Себайот Теңир мындай дейт. Мына, мен бул жерде силердин көз алдыңарда, силердин бүт күндөрүңөрдө кубанычтын жана шаттыктын үнүн, күйөөнүн жана колуктунун үнүн токтотом. Сен бул сөздөрдүн баарын бул элге айтып бергениңде, алар сага эмне үчүн Теңир бизге каршы бул оор кайгынын баарын айтты? Биздин айыбыбыз кайсы? Кудай Теңирибиздин алдында кылган күнөөбүз кайсы дешсе, анда аларга мындай де. Анткени силердин ата-бабаларыңар мени таштап коюшту дейт Теңир. Башка кудайларды ээрчип кетишти. Аларга кызмат кылышты. Аларга табынышты. Мени болсо таштап коюшту. Менин мыйзамдарымды сакташкан жок. Силер болсо ата-бабаларыңардан да жаман кылып жатасыңар. Мени укпай, ар кимиңер жаман жүрөгүңөрдүн өчөрдүгү боюнча жашап жатасыңар. Бул үчүн мен силерди бул жерден өзүңөр да, ата-бабаларыңар да билбеген жерге ыргытып жиберем. Ошол жерде башка кудайларга күнү-түнү кызмат кыласыңар. Анткени мен силерге ырайым кылбайм. Ошондуктан мына, күндөр келе жатат дейт Теңир. Ошол күндөрү Ысрайыл уулдарын Мисир жеринен алып чыккан Теңир тирүү деп айтпай калышат. Бирок Ысрайыл уулдарын түндүк жеринен жана аларды кайсы жерлерге кууп жиберсе, ошол жерлердин баарынан алып чыккан Теңир тирүү. Анткени мен аларды ата-бабаларына берген жерге кайрадан алып келем. Мына, мен көптөгөн балыкчыларды жиберем дейт Теңир. Ошол балыкчылар аларды кармашат. Андан кийин көп аңчыларды жиберем. Ошол аңчылар аларды ар кайсы тоодон, ар кайсы адырдан жана аскалардын капчыгайларынан кармашат. Анткени менин көздөрүм алардын бардык жолдорунда. Алар менин жүзүмдөн жашыруун эмес. Алардын анкоорлугу менин көзүмдөн жашыруун эмес. Ошондуктан мен аларды баарынан мурда анкоорлук үчүн, күнөөсү үчүн 2 эсе жазалайм. Анткени алар менин жеримди булгашты. Менин мурасымды алар өздөрүнүн жийиркеничтүү өлүктөрүнө жана жийиркеничтүү нерселерине толтурушту. Теңир, менин күчүм, кубатым, кайгы күнү башпаанам сенсиң. Сага жер кыйырынан элдер келип мындай дешет. Биздин ата-бабаларыбыз жалганды. Эч кандай пайдасы жок курулай кудайларды гана мурастап келишти. Адам өзүнө кудай эмес нерселерди кудай кыла алабы? Ошондуктан мына, мен азыр аларга көрсөтөм. Мен аларга өз колумду жана өзүмдүн кудуретимди көрсөтөм. Ошондо алар менин ысымым Теңир экенин билишет.